Чыңгыз Айтматов. Манас атанын ак кар, көк музу. Шекер айылыма көп барам. 2-3 каттабасам, көңүлүм толбой турат. Туугандарым келин алат, кыз берет дегендей, жакшылык жамандык аралаш бул дүйнөдөн өткөндөргө бир уч топурак салуу ал дагы парз. Айтор, көңүл тартып турса, шылтоо табылат да. Балдарым нукура шаардык болуп калышты. Эр жеткен жигиттер, бирок ата бабасынын туулуп өскөн жерин таанып билип жүрсүн деп, аларды да айылга үйрөтүүгө аракеттенем. Анткен менен заман өзгөрүлдү окшойт. Ким билет, өзүм сыяктуу айылга катташа алар бекен, аны келечек көрсөтөр. Ошондо да ар булактын чордону бар сыңары, мекен деген алп сөздүн кут түшкөн очок сыяктуу алакандай борбору болот эмеспи? Менин мекеним Шекер айылы. Биздин Шекер эң чоң айыл, 300дөн ашык түтүн. Каттаган сайын тигинде мындан жаңы үйдүн төбөсүн көрүп калам. Айылым өсүп барат, чоңоюп барат. Турган ордуда мал жанга жайлуу, суу башында, Таластын жон арка тоосунун этегинде, эзелтен Манас делип аталган кош чокулуу улуу тоонун так түбүндө. Кезинде ак куласын алкынтып, ушул чокуга чыккан экен эр Манас. Дагы кайдан жоо келип калбасын деп, туш тарапка көз чаптырып турган экен ушул бийиктикте эр Манас. Бу чокудан төгөрөктүн төрт бурчу көрүнөрү ырас, акыйкатта эпикалык масштаб. Илгери элим зарлап көргөн перзенти, журт коргоп алар баатыры Манасты ушундай болсо деген тилектен келип чыккан фантазия эмеспи? Ошондон ушул күнгө Манас тоонун мөңгүсүнөн тамчыга тамчы кошулуп, куралып, биздин Шекерге ак көбүк, көк бурул суу агып келет. Ал күркүрөө, атына жараша заты бар, бул аймакта жер бетинде кыбыраган жан жаныбарга өмүр берген суу. Андыктан болсо керек, оболку кишилер күркүрөөнү ыйык көрүшүп, айланайын күркүрөө дешер эле. Манас атага жүзүн буруп сыйынышар эле. Түбөлүк тур, касиеттүү Манас ата дешер эле. Шекерге жакындар да ар качан жүрөк толкуйт. Чиркин ак мөңгүсү асмандын көгүнө чагылышып, Манас ата алтагайдан көрүнөт. Чокусу кылтыйып көрүнгөндөн ошол мөңгүлөргө көз чаптырам, өзүмчө ойго батам. Тигилип турсаң, мезгилдин агымы токтоп калгансыйт. Кечеги кайсы, бүгүнкү кайсы унутулат. Арада эчтеме деле болбогондой, эчтеме деле өзгөрбөгөндөй, бу дүйнө мындан 10, 20, а балким 100, 1000 жыл илгери кандай болсо ошо бойдон эле тургандай сезилет. Манас ата турат калыбынан жазбастан. Жаратылышында кандай болсо, азыр да ошо келбетинде. Жерге бек орногон опол тоо, ошол эле булуттар азыр да калгып чокусун тегеренет. Ал эми өзүң мурдагыдай эле жылаң аяк жаш баласың. Таң эрте үйдөн жүгүрүп чыгып, куяштын нуру тийген улуу тоону эргип карап турасың. Аттин кыялдын кыялдыгы ошол, көпкө созулбайт. Бу сапар мен Шекерге баратып, демейкиден бөтөнчө толкундандым. Анын олуттуу себеби бар. Огонек журналынан жана Кыргызстан маданияты газетасынын редакциялары мени айылдаштарымдын согуш маалындагы турмушу тууралуу очерк жазып бер деп сурап калышты. Эң оболу анча ынанбадым. Тыл деген тыл, ооруктун эмнесин жазам? Согуш деген кан төгүлгөн салгылашуу, эрдиктер, оорукта болсо күндөлүк тиричилик, анын эмнеси кызык? Шекерге аттанып жатып да ушул ойдон алыстай албадым. Ал түгүл бир сыйра айныдым, жөн эле койсомбу деп. Ал эми улам айылыма жакындаган сайын Манас атанын кош чокусун Жамылдан беректи эле көргөндөн баштап көп нерселер эске келе берди. Айтаар сөз бар экен. Менин бала чагым согуш учуру менен согуштан кийинки мезгилдеги өспүрүм курагым ошол аймакта Шекер айыл совети Көк Сай, Арча-Кулду кошкондо Күркүрөө жакасы деген жерде өстү. Шекер айыл совети Көк Сай, Арча-Кулду кошкондо Күркүрөө жакасы деген жерде өттү. Ошо кездер, ошо кездеги адамдар эске түштү. Көрсө, заман дегенибиз тарыхтын күбөлөрү, катышуучулары адамдар экен. Андагы кишилер деле карапайым эмгекчилер, малчы, дыйкан, активдер боло турган. Андай кишилерди ар кайсы эле колхоз менен совхоздон жолуктурасың. Мына эми согуш эске түшкөн чакта алардын ар кимиси уруш кезиндеги аламат окуяларынын жалында көз алдыга өзгөчө дааналап, көрүнүштөрү бир башкача сезилет. Согуш чыкканда райондогу биринчи митингилер эсимде. Мекендин тагдыры деген жалпы жоопкерчилик ал күндөрү ар кимдин жеке керт башынын түйшүгү сыңары моюндагы бирден бир парз болду. Райондун борборунда өткөн митингинин өзүнөн нечен өз ыктыяр азаматтар катарга тизилип, түз эле аскерге жөнөп жатты. Кеп мына ушунда. Эми ойлоп көрсөм, ошол бүткүл элдик улуу күрөштө ар кимге, мейли жаш, мейли кары болсун, мейли согушта, мейли оорукта болсун, өзүнүн тарыхый орду табылган экен. Ооба, тарыхый орду, башкача айтууга мүмкүн эмес. Ошол үчүн согушка чейин, согуштан кийин, согуш күндөрүндө деп айтыла жүргөн көнүмүш фразалардын мен үчүн өзгөчө түшүнүгү бар. Мен үчүн бул сөздөрдүн ар биринде анчейин хронология эмес, алда канча терең турмуштун татаалдыгына жете түшүнүүнүн катаал мезгили, биздин коомдун бул күндө бүт дүйнөгө сабак болуп калган тажрыйбасын баштан өткөрүү мезгили деген зор маани турат. Анткени өткөн согуш адамзаттын тарых жолундагы белес сыяктуу согуштан мурдагы жана кийинки делинип, 20-кылымды эки доорго бөлүп турган бүт дүйнөлүк тарыхый чек гана болбостон, ар бир адамдын көргөн күнү, ичкен суусу болду, ар кимдин пешенесине жазылган тагдыры болду. Адамдын адам экенин билгизер чен, ыйманын, касиетин салмактаган тараза болду. Согуш менен адам бетме бет келишти. Согушту тиешеси жоктой четтеп өткөн жанды мен билбейм. Антем дегендер буйтамсыз калктын өзү менен карама каршылыкка учурады. Анткени согуш бүт калайыктын тагдыры болуп турганда, эч кимге жеңилдик жок эле. Алгачкы «Бетме бет» деген чакан повестимде мен ушул ойду айтмакчы элем. Ошентип, согуштун өзү ар кимге өмүр жолундагы эң чоң маселени койду да, буйдалтпастан жооп күттү. Сөз учугу ушунча болгон соң, өз өмүрүмө, башымдан өткөндөргө кайрылбай кое албайм. Согуш башталганда мен 13тө элем. Биздин муун мекен коргоо менен оозанып, согушка туш келүү менен чоң дүйнөнүн эшигин ачты десек болот. Азыр өзүм да ишене албай кетем. 14 жашар чагымда айыл советтин секретары болуп иштеп калдым. 14үмдө чоң айылдын тополоңдуу согуш учурундагы турмушунун оңбогондой эле катаал татаал ар кандай коомдук, административдик маселелерине кийлигишип, көбүн эсе чечүүгө туура келди. Бирок ал кезде эрте чыкма кызматкерлер таң калаарлык иш эмес эле. 41-жылы жетинчини бүтүргөн бир класс өйдө курдаштарым, бири эсейген өмүрүн бүт мугалимчилик менен өткөргөн маркум Момбеков Байысбек, дагы бири азыр Шекер орто мектебинин көп жылдан бери директору Бекмамбетов Сейтали, республиканын эмгек сиңирген агартуучусу. Булар ал кезде мектепке сабак берип, мугалим болуп иштеп калган. Жогорку билимди согуштан кийин гана алышты. Өз иним Илгиз менден 3 жаш кичүү, азыр Кыргызстан Илимдер академиясында тоо иштери боюнча физика институтунун директору. Согуш маалында Илгиз мектепте окуп да жүрүп, почточу болуп иштеп да жүрдү. Согуш бүткүчө 4 жыл катары иштеди. Ошого сыймыктанам. Бала болсо да аябай иштеди, башына түшкөн мүшкүлдү кың дебестен көтөрдү. 11деги эрбейген бала жаны тынбай, агыны катуу суу кечип, алыскы өйүздөгү почтолуу кыштактан кат гезиттерди артынып келер эле да, талаа жумушунда жүргөндөргө таратып, кат билбегени көп эле да, ар кимисине окуп берип жүрөр эле. Азыркы 11деги баланы башка көчөгө жалгыз барып ойноого ата энеси жибере койбойт. Жийде колхозунун жалпы чогулушунун сунушу боюнча Илгиз «Фашисттик Германияны жеңген үчүн» медалы менен сыйланган. Бала экенине карабастан, ошого татыктуу болду. Эмгегине, ниетине жараша болду, аны мен да далилдей алам. Бирок кеп анда гана эмес. Эгер согуш учурундагы өспүрүм балдар ошол катаал турмуштан бүт өмүрүбүзгө азык кылып алган дурус сапатыбыз болсо, ал дагы улуулардын үлгүсү, улуулардын тарбиясы дегим келет. Эсимде, 42-жылдын кыш күнүндө мени чакырып жатат деп үйгө кеңеш келди. Адатынча чобур атын тебинип: «Жүр, балам, учкаш мага, сельсовет чакырып атыр, бир чоң иши бар сыяктуу», — деди да, сол бутун үзөңгүдөн чыгарып, мени далыман кармап, атынын соорусуна тартты. Бул да өзүнчө кызык киши эле. Өз аты Ыбырайым болчу, бирок аймактагылар бүт Кеңеш деп атачу. Кара таман томояк Ыбырайым Кеңеш өкмөтү чыкканда жаңы заман келди деп оозуна ураан таштап, 20-жылдардын башында биринчи батрачкомдон болгон экен. Ошондон улам Кеңеш атыгып калган. Заты да анык Кеңеш эле. Өзүмө бир сындырым нан, атыма бир боо чөп болсо болду, башка байлыгынын кереги жок. Бул өкмөт үчүн эрдин кашын кармаар алым калганча күн түн дебей аттан түшпөймүн дечү эле ыраматылык. Заемго керек дегенде жалгыз эчкисин кармата берген киши болчу ал. Айтканына жетти. Жаздык жазданып жыгылганча сельсоветке чабарман болуп жүрүп өттү. Өзү өлсө да, Манас атанын этегиндеги эл оозунда жакшы аты калды. Азыр да «Кайран Кеңеш» деп турушат, көп эскеришет. А киши согуштун тушунда бир топко барып калган эле. Ошого карабай, табиятында акыйкатчыл, ак жүрөк неме. Жыйналыш жыйында ой тоону койгулап иши кылып, ак оюн түшүндүрүп сүйлөп турар эле. Батрачком кезинен калган өткүрлүгү, чынчылдыгы уккан кулактын кычуусун кандырып айткан сөзүнөн сезилчү. Ушул киши мени сельсоветке учкаштырып барды. Айнектин сыныктарынан кураштырылган терезеси бар, от жагылбаган суук тамда үч адам отуруптур. Бири Күркүрөөнүн өйүзүндөгү Арчагулдан келген бурул сакал, узун бойлуу Турдубаев Кабылбек. Биздин айыл советтин аскерге кеткен мурдагы төраганын, ал кезде председательди төрага дей турган, ушул төраганын ордуна жаңыдан көрсөтүлүп келген. Берки экөө фронттон жараланган жоокерлер, колу дале таңылуу колхоздун башкармасы Алишер Айдаров, жанында таягын дубалга жөлөп коюп отурган айыл советинин секретары Нукеев Калый. Азыр ал үчөө тең бар. Турдубаев Кабылбек пенсияда, Алишеров Айдар тамекичи агроном, Нукеев Калый болсо көп жылдан бери коңшу турган Көк Сай сельсоветинин төрагасы. «Мектепти токтото турасың го, баатыр», — деген ошондо мага Кабылбек карыя. «Кийин толуктап окуп аларсың согуш бүткөндө». Бу Калый бир болуп дайындалып жатыр. Таягын сүйрөбөй ушундай эле отурса, өзүнчө оң болор эле. Антсең колхозго да жарамдуу киши керек, башка адам жок, аны өзүң билесиң. Бригада табылбаса, колхоздун иши алга жылабы? Мен болсом сабатсыз кишимин, өнө бою малда жүрдүм. Иш билги жардамчы жанымда турбаса, кыйын. Акылдашып, бул ишке өзүңдү жарайт го деп турабыз. Ошентип мен айыл советке секретарь болуп калдым. Суунун аркы бетиндеги Арчагулда биздин айыл советке карап калган. Төрагабыз мынтип малын өткөрүп келген малчы секретарь, мен партада аягы чыга элек боз бала. Мезгил болсо кайнаган согуш учуру. Жагдай өзү ушундай болчу. Ал эми турмуш өз жолунан жазбай жүрө берет. Кечеги талабыңан бүгүнкүсү оорураак. Иштин оорундугунан да көптүгүн айтпа. Билимдүү деген менин билимим да чамалуу. Райисполкомдон келген бир кагазга сельсоветтин аймагында малинизация жүргүзүлсүн деп жазылган экен. Бул сөз кийин билсек, ветеринардык термин экен. Жылкыны телиден дарылоонун бир түрү тура. Мен болсом Кабылбек аксакалга жылкынын баары мобилизация болсун деп түшүндүрдүм. А киши ээси чыгып, өңү кумсара түштү: «Э, бул жерде биз көлүгү жок эмне күн көрөт экенбиз? Бу кандай, ушундай да болмокпу?» Экөөбүз карап турбастан 40 чакырым алыстагы райборбор Кировкага жөнөп калдык. Түн ортолой чыкканбыз, күн шашкеде дүрбөлөңдөп жетип бардык. Уят эле иш болду. Анысы аз келгенсип, райисполкомдон чыккандагычы, чоктусу бийик ат эле мингеним, кыш күнү деп тончоммун, белди бек буугам, башыма тумак, боюм корторок бала элем. Минейин десем, бутум үзөңгүгө жетпейт. Өзүбүз банке жабыла элегенде жетели деп шашып турганбыз. Уятыман тердеп кеттим. Кайсы бир арыкка тартып минейин дегиче, Кабылбек аксакал, карылуу адам, мени ээрге көтөрүп мингизип койду. Арыма келдим. Ушундай да сельсоветтин секретары болот бекен? «Мен иштебейм», — деп корс эттим. «Эч ким көргөн жок», — деди Кабылбек көңүл жубатып. «Иштебейм дегениң балалык, иштебеске чараң жок. Андан көрө кат сабатыңды дагы улантпасаң болор эмес. Согуш бүтөр замат мектепке жөнөгүн, балам. Жүр эми, кеттик, банкеге кечигебиз. Ушуларды кээде эскерем. Мына андан бери нечен жылдар өткөн экен дейли. Балтыр этим ката элек бала чагымда ошондой эстүү баштуу, окуган билим болбосо да, көкүрөгү дилгир адамдарга үзөңгүлөш кылган тагдырыма ыраазы болом.. Ошондой кишилердин бири Турдубаев Кабылбек эле. Жыл жарым өтө түшүп, согуштан жараланып кайткан кат сабаттуу жаштар келе баштаганда, Кабылбек аксакал эстүүлүк көрсөтүп, өзү эле кайра малчылык кесибине кетти. Көп жылдар өткөндөн кийин кайсы бир ашта а киши экөөбүз жолугуп калдык. Өткөн кеткенди кеп кылдык. Өрдөк жокто чулдук бий болдук деп күлөбү десем, жок, антпеди. Олуттуу ой, маанилүү сөздөн баштап отурду Кабылбек карыя. Ошондо биз замандын талабына канчалык жарадык экен, дейт а киши терең ой менен. А кезде замандын талабына жараша деген оңой олтоң иш эмес эле. Күндө мобилизация. Фронтко, эмгек армиясына, шахталарга, токой кыюуга, Чүй каналынын курулушу жүрүп жаткан ал жака, иши кылып чоң дарыяны арык арыкка буруп кеткен суудай болуп, жарандуу эркек бүт кетип атты. Биз чакырык кагазды таратып тим болчу эмеспиз. Кабылбек аксакал аскерге жөнөөчүлөрдүн ар кими менен оозмо ооз сүйлөшүп, алардын үй бүлөсүнө акылын айтып, узатаарда жакшы тилегин айтып, атүгүл райондун борборундагы военкоматка чейин бирге барып турар эле. Бир нече ирет ушул ишти мага тапшырган күндөрү да болду. Албетте, мен канчалык өзүмдү мыкты турууга аракеттенгеним менен, ошол милдеттин өтөсүнө чыкканымды ким билсин. Бала деген бала да. Бир мертебе мындай окуя болду. Эмгек армияга чакырылган бир чабан тийиштүү учурунда сельсоветке келбеди. Чабарманга кайша айтып болбой коюптур. Мен бардым. Эшик алдында жүргөн экен алиги киши. Кыжырлана каршы алды. Чынында аныкы да туура. Жыл маалы малдын артынан жүргөнү жүргөн. Жаш аял мет. Аялы экөө күндүз тыным жок, түнкүсүн уйку жок иштептир. Эмгек күнгө акы алуу деген анда ойдогу нерсе эмес. Эми мынтип алыска жөнөтүп жатышса, жаман үйүн жүктөнүп тоодон жаңы эле түшүптүр. Айылдагы эң калган тамында эчтемеси жок. Отун суу, жалгыз уйга чөп дегенден алган эмес, үй оокаттан да жүргөй экен. Буларды кимге таштайм? Э, кантип бар дейсиң? деди ал тон жамынып жаткан сыркоолуу аялын, бурчта коргологон чиедей балдарын көрсөтүп. Эмне айтаарымды билбедим. Закон деген закон, аткаруу керек деген сөз оюмда турат, оозум барбайт. Сиз жөнөй бериңиз, биякты өзүбүз жайгарабыз, дедим чын пейилимен, бирок эмне кылып жайгарарымды өзүм билбей турам. А киши кейиштүү күлүмсүрөп койду. Жайгарар киши сен болсоң. Мен биздин сельсовет. Болуптур, балакай, деди үшкүрүнүп. Бара бер, өзүм бир айласын табармын. Бар, эч жака жоголбойм. Кичине үй тиричиликке карап коюп, анан жердин түбүнө жиберсеңер деле. Сельсоветке абдан бушайман болуп кайттым. Болгон ишти Кабылбек аксакалга айтып бердим. А киши кабагын түйүп угуп турду. Сакалы мыжыгат, ушундай бир адаты бар эле. Эмне кылалы дейсиң? деди бир окумда үнү каргылданып. Жардамдашалы, отун суу, ун талкан камдап бербесек, үйүндө балдары шүйкүмү качып ачка отурат. Андайды мен да билип турам. Башканы ойло. Айттыңбы, сельсоветтин атынан айттыңбы? Эмесе айтканыңды өзүң бүтүр. Антпесең экинчи жолу эл сенин сөзүңө ишенбей калат. Башкармага баргын, араба бер де, саман, чөп ташытып бер де. Ун, картөшкө жазып берсин. Эртең армияга алиги киши көңүлү тынч кеткендей болсун. Мында да кеңеш өкмөтү калды деп ойлоп кетсин. Бирибиз картаң, бирибиз жаш болсок да, экөөбүз бу жерде өкмөтпүз. Башкармадан сураганды алыш оңой эмес экен. Анын үстүнө ылайыксыз учурга капталып калыпмын. Менсиз да колхоздун иши кыжаалат, эчтемеси жетишпейт. Башкарманын жаны кашайып турган экен. Планды аткар, тигини бер, муну бер, муну төк, муну жеткир деп күндө милдет тагылат. Мен кайсынысына жетишем? Ме колхоз деген жок, бер гана. Берүү үчүн иштөө керек. Ким иштейт? Кимди жумшайсың? Үй үйгө саман чөп ташып жүргүдөй чак эмес. Армияга баратабы, бара берсин. Жалгыз ал эмес. Бүт эл согушуп атат. Баары фронтто, баары аскерде. Кайсы үй болбосун баары жүдөө, баары жетишсиз, ач, жылаңач. Башкарма өзү колхоздун ишине кейип отурган чакта туш келеримди кайдан билипмин. Иште кайнаганы менден бир чыгарып алды. Бирок мен да көшөрдүм. Алымдын келишинче түшүндүрдүм, далилдедим, өтүндүм. Ат сарайда турган болчубуз. Ызама чыдабай башкармага айрыны көтөрө чуркоодон кайра тартпаска аз эле калды. Бир маалда тигине аттар, тигине шайманы, саман талаада, кырманда, чөп маяда, жеткирер кишим жок. Эмне кылсаң өзүң бил дегенде, Кубанганыман аягым жерге тийбеди. Нары бери аттарды чектим да, эки айрыны шады арабага ыргыта илип, шалдырата айдаган бойдон көчөгө чыктым. Шашпаса болбойт, кыштын күнү кыска. Түз эле жээним Байысбектин эшигинин алдына токтоттум. Ал туугандарынын колунда болчу. Энеси өлгөн, атасы аскерде, өзү жогоруда айтканымдай 15ке толбой жатып мугалим. Кудай жалгап алып үйдө экен. Экөөлөп талаадагы кырмандан саманды аябай жүктөдүк. Жолдо келатып арабаны оодарып алдык. Аттарды чыгарып, кайра чыгып, араң дегенде арабаны тургузуп, саманды кайра жүктөдүк. Кечке жуук баягы кишинин үйүнө жеттик. Ал нары чарбагында кырка тигилген теректин четинен кулатып кыйып жүрүптүр. Балтасынын үнү басылбады. Улам теректин аркасынан терек жыгылат. Биз ага карабай саманды түшүрдүк. Бир маалда жаныбызга келди. Жону булоолонот. Биз унчукпадык. Терини арчып, өзү унчукту. «Рахмат, балдар. Мен тиги теректи отунга сулаттым. Атасынан көрү. Бир тике кургаса, менсиз эптеп жарып алышар. Талдар жаш эле, ичим ачышат. Жаш болсо да кыйдым. Согуш бүткөнгө жарасак, дагы тигип багып аларбыз». Кар төшкө ун берилсин деген башкарманын кагазын бердим. Эсимде, 8 килограмм шак, 20 килограмм картөшкө. Чөптү эртең алып келебиз дедим дагы. «Жанаракта ачууланып койгонума капа болбой, иним», — деди ал комайланып. «Балдар жаш, катыным кийинки күндөрү оорукчал болуп кетти. Ошого жаным карайды да. Болбосо мен деле кептейт белем». Байысбек экөөбүз ара таап келип, кыйган тал терегин ошол күнү каш карайганча араладык. Көчөдөгү иттердин талоонуна калып, үйгө кеч кайттым. Жатсам, уйку келбейт. Анын үстүнө эрте туруш керек. Чакырылгандарды райборборго жөнөтүш керек. Дагы дагы көп түйшүктөр көңүлдө. Уйку качат. Согушту ойлоном. Башта мен уруш деген кымгуут эле: пулемет атышмай, душмандар чөптөй кыйрап, биздикилер жалаң гана эрдиктерди көрсөтүп сүрүп отурат. Кинолордон алган түшүнүгүм ушул. Бул балалык кыялдарым каардуу күндөрдүн капшабында катуу кыйрап турган кез. Сельсоветке фронттон кара кагаз келбеген күн аз. Каармандык менен палан курман болду, эрдик көрсөтүп түгүн жоо бетинде өлдү деген гана суук кабарлар. Баарынан тозогу, баарынан оору — ал кабарларды угузуу. Угузганды айылдын аксакалдары чогулуп, салт жөнү менен угузаар эле. Бирок баары бир кара кагазды үй бүлөсүнө тапшыруу менин мойнумда. Ушул кыйын эле. Кайгынын адеп каптаган заары тайганда, кара жамынгандар эс акылын жыйгандан кийин тапшырчу элем. Ошондо да аскер штампы басылган, майор, капитандардын колу коюлган алакандай басма кагазды менден мурунку секретардан калган казыналык сумкадан суруп чыгыш ар дайым жүрөктү мыкчып өтөр эле. Жазылган сөзү аз гана. Акырын окуйм да, кыргызчага которуп берем. Анан унчуга албай туруп калам. Оболу шырт этип таш кулап, анан көчкү жүрүп кеткендей эңшерилген оор үшкүрүк чыга дене боюду дүркүрөтөт. Баш көтөрүп түз караш кыйын. Күнөөм кайсы? Бирок мүңкүрөп отурам. Кагазды сунам. «Катып койгула», — дейм акырын. Мына ушунда чолпондой уулунун ордуна алакандай кагаз алган эненин араң карманып турган ыйы көкүрөгүн жарып сыртка чыгат. Же туруп кете албайм, же кайрат айтып соорото албайм. Мындайда сооротор сөз барбы? Үйдөн чыга жүгүрүп, пулеметту кезей кармап, ооба, пулеметту кезей кармап, дем албастан тияктагы фронтко, ушу кагаз келген жака тынбастан жүгүрүп отуруп, тынбастан жетип барып, фашисттерди огу түгөнбөгөн пулемет менен кыра бергим келип кетет. Кыйналганда келген ой да. Өзүм бала болсом, дагы кичинекей болсом, мага пулеметту ким бермек? Жа дегенде боюм бийик болсочу. Акыры башым жерге салаңдап жөнөп кетем. Сельсоветтин асма сумкасын ийниме арта салып, башым өйдө көтөрүлбөй көчө бойлоп барам. Бул сумкада дагы башка кара кагаздар бар. Сумка демекчи, согуштан мурун мындай сумкаларды кыдырма полномочилар асынып жүрөр эле. Мен асынган сумканын таржымалын жердешим, кыргыздын белгилүү жазуучусу, Кыргыз фильмдин азыркы баш редактору Ашым Жакыпбековго айтып бергем. Алиги сумка анын агасы Айталыныкы боло турган. Ашым анда мектепке жаңы барып жүргөн кези. Айталы абдан ачык айрым улан эле. Кичүүсүң деп бизди бөлбөй, аскери оюн уюштуруп, кол баштап казат жүрөр элек. Анан бат эле эсейип, чоңоюп кетти. Эр жетип, согуш алдында сельсоветке секретарь болуп иштеп калды. Кийин секретарлык менин энчиме тийгенде, Нукеев иш өткөрүп жатып: «Сумкаң барбы?» – деп калды. Кайдагы сумка? Мектепке баратканда китептерди текматтын алдына ичибизге жармаштыра кыстырып алчубуз. Ошондо ал шкафтагы эски кагаздардын арасынан алиги сумканы алып берди. «Мына, – деди, – Айталынын сумкасы. Аскерге кетип баратып таштаган боюнча жатат. Көп кагазды колуңа кармап жүрмөк белең?» Айталынын сумкасы мага ушинтип колума тийген. Ичинде бир топ кагаздары, эски кыркындылар, өз ара салыктын тапшырылбай калган милдеттенмелери, анан ошол кагаздардын арасында «Ашыктык кат» деген ыр менен жазылган сүйүү каты бар экен. Кыязы Айталы бул катын арнаган кызына бере албай кеткен окшойт. Жетишпей калганбы же берүүнүн оңутун таппай калганбы. Ал кезде кызыга кат берүү деген оңой олтоң иш эмес эле. Катты эмне кылаарымды билбедим. Кыздын аты белгисиз, баш тамгалары эле турат. Айталынын жүрөк сырын башкаларга жарыялоодон тартындым да, балалык башта көп, айырып салдым. Айталынын фронтто ноопат болгону жөнүндөгү кара кагаз өз сумкасына түшкөндө, кетирген чекилигимди эстеп, бармагымды тиштедим. Фронтчулардын бала чакасына тизме менен саналуу күкүрт чийлерин бөлүштүрүү, такталанып майда майда кесилген шакар самындарды, жип шуу, түтүн башына жарым шише керосин бөлүштүрүү, таратуу да менин милдетиме кирчү. Несин айтайын, ташпишинен да арманы көп иш эле. Эл кыйналып, күйүткө батып, азап тартып жатканда ар кандай иштин оорундугуна чыдайт экенсиң, көнөт экенсиң. Ушул кыйынчылыктар түгөнөр чеги болор бекен дечү элек. Капырай, үстү үстүнө сокку урган азап тозокко адам баласы канчалык туруштук берер экен деген ойго кетер элек. Майышсаң да сынбас сыноо ушул эмеспи? Бирок сыноонун эң зорун жалпы эл көтөрдү, эл чыдады. Ошон үчүн эл тура. Согуштун ырайымсыз каарына кайышпай, кайышса да кың деп кейиштүүн чыгарбай, адам чыдамы жетер жерине жетти го, эми кантер экен деген учурда да мөгдөгөн ордунан кайра баш көтөрүп тура келип, эл деген тирүүлүк үчүн ого бетер албуттанып күрөшө берди. Согуш жылдарындагы аял заты тууралуу көп даңаза айтылууда. Тышта мээнеткеч, үйдө эне канчалык көкөлөтө даңктаса да ашык эмес. Эгер мен скульптор болсом, согуш кезиндеги аялдын образын колодон жасоого бүт өмүрүмдү сайып коер элем. Ошол образ аркылуу 20-кылымдын бүт азап тозогун мээримдүү жүрөгүнө сиңирген, кайраткер да, боорукер да, умай энеси болгон согуш кезиндеги аялдын жаркыраган түрүн берүүгө, түшүндүрүүгө жан ыкласым менен аракеттенер элем. Эсимде, сельсоветке бир күнү сүрөтчү келип калды. Карыган киши экен. Акысына ун алып, стахановчулардын портретин тартып жүрдү. Биздин Асия Дубанаева деген сулуу келинибиз, алдыңкы тамекичи, ачык, шайыр жаш аял портретинде башкачараак болуп калыптыр. Өзүнө окшошуп да кетет, окшошпой да турат. Ошол портрет азыр барбы, жокпу, билбейм. Көз карашынан сестенүү да, күйүт да жанга муңайым элес. Биз сүрөтчүнүн өнөрүн карап, жанында турдук. Арабыздан бирөө «Асия өзүнө окшошпойт» дегендей болду. «Эрин күткөн келиндердин баарына окшош», – деди ошондо сүрөтчү. Биздин Асиянын күткөн жары келбей калды. Күтүп иштеп жүрдү, иштеп жүрдү, жаштыгы ошентип өттү. Жеткинчекти канчалык жигитсиң деген менен баары бир бала бойдон калат. Бала болсо да, согуш кезиндеги өспүрүмдөр эң чоң ишке жарашты. Түйшүктү, азапты аялдар менен катар ошол балдар көтөрдү. 12, 13төгү балдар сокочу, орокчу, арабакеч болуп иштеди. 1942-жылы биздин колхоз Арчагулдун жакасынан кошумча 200 гектарга жакын жаздык эгин айдамай болдук. «Эгин фронтко!» Ушул эки ооз сөз менен баары айтылган. Бүгүнкү күндүн шартында 200 гектар жерди айдаш деген айтар сөзгө арзыбайт. Бир тракторду жүгүртүп койсо, иш бүттү. Ал эми анда сокосу эсептелүү, ат кошчулук кезде болсо, анча жерди айдоо өзүнчө эрдик болгон. Эрдик экени ырас. Төрт ат чегилген эки тиштүү соко менен керели кечке жер жыртып жүрүп, көп эле дегенде жарым гектардан бир аз ашык жер айдалат. Ары жагын өзүңөр эсептеп алгыла. Бул жооптуу чоң ишти аткаруу үчүн сокочу балдар ал жылы мектебин таштады. Кышы бою аттарды байлап бактык. Сокого салар көлүктү күндө үч маал карап, күчүнө келтирип, жаз даярдыгын көрбөсөң, кош башталганда көп узабай көлүк иштен чыгып калары бышык. Айыл чарбадагы жумуштун эң оору соколоп кош айдоо чыгар. Муну айылдыктар гана билет. Эгинди учурунда сээп калыш үчүн кошту ала көктөмдө баштадык. Кыш этегин жыйып кете элек, жердин буусу жаңы эле көтөрүлүп келаткан. Азыр да эсимде, ал февралдын аягы болчу. Кош айдоонун жүрүшүн көрүп келишке мен Көк Сайдын жонуна жөнөдүм. Айылдан чыкканда күн сурданып турган. Мен жеткенде лапылдаган кар жаап келди. Айлана чарала тартып, уюлгуп калды. Каалгып түшкөн калың кардын арасында тырбаңдаган кичинекей кошчулардын ошондогу элеси ушу бүгүн да кадимкидей көз алдымда турат. Кар лапылдап, ирик ирик түшүп, эрип жатты. Кайда караба түнөргөн асман түбү менен эңшерилип, быркырап кулап келаткандай. Тоо этеги, ээн жер, үн дабышсыз жааган кар. Аттардын жанын тындырбай айдаган кошчулардын гана үндөрү угулат. Жондон артылып кеткен карагай айдоо тилкени бойлой, чоң толкундун жонуна чыга калган деңиздеги кемелер сыяктанып, биринин артынан бири ээрчиген соколор жылып бара жатты. Толкундун далдасына кеткенсип, жондон ашып көрүнбөй калышат. Толкун тепкенсип, кайра көрүнө калат. Ошол толкун арасынан балдардын гана үндөрү угулат. Мен айдоону бойлой бастырып, аларды тосо чыктым. Бетеге өскөн дың жерде соко жылбай, кара терге чөмүлгөн төрт ат борозго жата калып, энтиге жер тытмалайт. Соорлоруна тийген кар ошол замат эрип, көк буу көтөрүлөт. Нымдашкан жер сокону чыптап жылдырбайт. Ат жаныбар эмнени көрбөдү? А күндөрдө адам менен кошо тартты го азапты. Балдарчы, кошчу балдар суу болгон зилдей таар капты бурчтанып жамынып, чыканактай бойлору каптан чыкпай, жүздөрүнөн аккан суу эриген карбы же терби, аны ойлого чоло жок. Кыйкырык сүрөө менен аттарды чүчүлөшөт. Тынч күндөрдө андай балдар очоктун башынан чыкчу эмес. Бирок булар согуштун балдары болчу. Башка түшкөн оор жүктүн жоопкерчилигин билген балдар болчу. Лапылдата жааган кар, учурдун катаалдыгына каарданган Манас атанын ак кары. Калың кардын пардасынан кошчулардын карааны каалгыйт. Айлана тынч. Дыбышсыз жааган кардын шоокумунан классташтарымдын үндөрүн тааныйм: Байтик, Тайырбек, Сатар, Анатай, Султанмурат. Мен жакындап баруудан тартынам. Көпкө даай албайм. Көзүмөн аккан жашты алар көрбөсө дейм. Ошол кышта бир жаман окуя болгон. Түн бир окумда терезени тарсылдаткан катуу үндөн ойгонуп кеттим. Эрден эңкейип, бирөө камчысын каккылап кыйкырды: «Тур батыраак, ат сарайда жылкы жок!» Мен шашып ушуп жөнөдүм. Көчөдө баратып, үй үйдөн мага окшоп кийине чуркап, жеңин таппай келаткандарды көрдүм. Атканага жакындаганда андагы жаңылдаган үндөр угулду. Көрсө, түн жарым ченде атчы карайлап уйкуга киргенде, кайдагы дайынсыздар кирип, четки акырдан эки атты жетелеп чыгып кетиптир. Оболу атчы ойлоптур, аттар жөн эле бошонуп кеткен го деп. Анан караса, чылбыр жүгөн токумдарынан бери жок. Ошондо бакырып чуу салыптыр. Жайдак атка бирден минип, туш тарапка чаптык. Кууп жеткен күндө да балдарбыз, эмнеге алыбыз жетмек? Иши кылып, таң аткыча аңды дөңдү калтырбай, эски журт, уранды коргондорду бүт аңтарып чыктык. Из жок. Ууруларда кескин эмелер көрүнбөйбү? Атайы жазгы кошко багып жүргөн эттүү аттар эле. Жаныбызга баткан ушу болду. Ошон үчүн балдар мектептеги окууга барбай жүрсө, уурулар аны ойломок беле? Аны ойлосо, ууру болобу? Мен атайы келки келкилеп айтып, жанрдын чегинен чыкпагдай кылып кыскарта жазып баратам. Болбосо бала күндө биздин шекерде эмнелер гана болбоду? Ошонун баарын менин катарымдагы өспүрүмдөр баштан кечирген. Бүгүн ойлоп, менин тең туштарым эмне үчүн мынчалык чыдамкай, бир максаттуу болуп өстү деген суроого ошол катаал учурдун таалиминен жооп табам. Бул айтканым бүгүнкү бейпилчиликтеги жаштардын мууну бошоң деген кеп эмес. Билбестиктен гана жакшылыкты жамандыкка айлантып алууга болот. Ар бир доордун өзүнчө проблемалары, адамга коер чоң талабы бар. Кеп ошого жооп беришти. Ошон үчүн максат көздөгөн умтулуулар болбосо, жеңил ойго турмуш моюн сунбайт. Адам ичкен ашына семирип, кийген кийимине мактанып, ток пейил болду. Тынчып калды дегиче, адамдык касиетинен ажырады да, пенде турпатынын өнүгүүсүнө бүгүнкүдөй шарт болот деп биздин түшүбүзгө кирди бекен? Бирок кеп түйүнү чынында мында эмес. Айтайын дегеним, согуш мезгилиндеги катарлаштарымын бир да бири үчүн мен бүгүн уялбайм. Уятка калтырар бири жок. Азыр бала чакалуу, алды неберелүү болгон чагы. Адам деген даражаны бийик алып келатышат. Кеп мына ушунда. Кимисин атабайын, ар бири журтка бел боло турган азаматтар. Ага инилүү кошчулар Байтик менен Тайырбек Тайсариевдер ушу бүгүн да негизги иштермандар, өмүр бою иш үстүндө, айылда кадыр баркы бар эмгекчилер. Байтик республикада аты маалим тамекичи, звеновой. Тайырбек өндүрүштүн, мал чарбанын кайратманы. Момбеков Байысбек тууралуу айттым. 46 жаш өмүрүнүн ичинен 32 жыл бою мугалим болуп жүрүп, дүйнөдөн кайтканына 2 жылга аяк басты. Токтогул Усубалиев эсепчиликтен башкармалык даражага жетти. Бүгүн ал коңшу Бакайыр колхозунун башкармасы. Нуралиев Абдалы башта комсомол кызматкери болсо, бүгүн колхоздун белгилүү активи. Токтогул Мамбеткулов, Батма Орозматова шекер балдарынын нечен муунун окутуп чыгарышты. Азыр да мугалим. Нурия Жолоева, Орозгүл Усубалиева башка райондордо мугалим. Алымсейит Долбеков көп жылдык стажы бар ветфельдшер. Жапарбек Досалиев токой чарбасында иштейт. Тургунбай Казакбаев Кыргызстандын ири чарбаларынын бири болгон Россия колхозунун башкармасы. Россиянын койлорунун саны гана азыр 60 000 баш. Мырзабай Жолдошов биздин Киров районундагы дагы бир ири колхоздун башкы бухгалтери. Капар Медетбеков Нарын театрынын алдыңкы артистинен болду. Азыр Кыргыз СССРнин эл артисти. Биздин муундун тагдыры ушундай болду. Кыйын күндө башталган, бирок максат жерде калбады, аракет текке кетпеди. Казактын улуу акыны Абай айткандай, турмуш деген деңиз мисал, толкун ээрчип толкун келет. Алгы толкун агалар, арткы толкун инилер. Муундун артынан муун жетилип, алардан соң жаңы башталып келе жаткан майда толкун кыймылдап, түгөнгүс чексиз деңизде тыным жок. Деңиздин жашоосу ошол. Согуш жылдарын ойлоп отуруп, биздин катардын руханий калыптанышы бүтүндөй алгачкы муундун, согушуп жүргөн фронтчулардын таасиринен келип чыкты деген ишенимге келем. Ал тууралуу көп ой айтса болоор эле. Албетте, эзелтен муунга муун тутамдаш жайгерчилик турмушта бул процесс туяктан туякка өткөн тажрыйба, салт санаа сыяктанып, табигый түрдө көрүнөт. Согуш учурунда болсо анын баары тыгызданып, курчуп, апогейине жетти. Манас атанын этегинде өзү менен өзү тынч жаткан биздин шекер дүйнөнү силкинткен алааматтын агымына түштү. Ата журтту коргоого чакырылгандар жер жүзүнүн бир четинен экинчи четине сүрдүгүп согушка кетти. Согуштан сүрүлгөн эвакуация толкуну бизге келип жатты. Эчкилүү тоонун аягы Кара Тоо колтугундагы биздин Маймак станциясы аркылуу, андан аркы бизди кең дүйнө менен байланыштырган Жамбыл аркылуу өткөн эшалондор батыш менен чыгышка күнү түнү байма бай каттап турду. Душман менен кармашып жаткан чоң өлкөнүн кан тамырынын булкунган кагышын биз ушул темир жолдон билип турдук. Фронт деген эмне, танка менен беттешүү кандай болот, бомба кантип жарылат, салгылашууда кантип албуттанат, госпиталда жатканда ойго эмне келет, аскерий хирургдары кандай немелер, майдандагы өлүм деген эмне, өмүрдүн баркы канчалык, ушулардын баарын алгач бизге айтып келгендердин бири айыл ырчысы, акын Мырзабай Үкүев болду. Ал киши азыр катарда жок, бирок ыры Манас атанын аймагынан дале жаңырып турат. Фронттон жараланып келген биринчи жоокер Мырзабай эле. Айылдаштары бүт чогулуп, кубанычыбыз койнубузга батпай тосуп чыктык. Арабадан түшүрүп, колуна балдак бергенде бир буту жоон санынан жок экенин көрүп, апкарып туруп калдык. Мындайды көргөн эмеспиз. Аксак токсок кишилерибиз болгон, ансыз көпчүлүк болмок беле, бирок бир буту түбүнөн жок калат дегенди уккан эмеспиз. Чоочуп кеттик. Кезинде Мырзабай сымбаттуу жаш жигит, мугалим болчу. Айылга атагы чыккан көк жоргосу болоор эле. Мырзабайдын жоргосу деп коюшчу. Башында көрпө тебетей, алдында көк жорго, ушундай болоор эле. Көңүлү келгенде чертмегин колго алып, чечилип ырдаганда кары жаштын баары ыраазы. Ошол жигит азыр аягы жок, балдак таянган, госпиталда көп жаткан неме. Эшелондон эшелонго минип, узак жолдо көп жүрүп келгенде өңү күздөгү чөптөй кубарып, айылдаштарынын ортосунда эл күлсө күлүп, эл ыйласа ыйлап турду. Ошо күнү кечинде жыйналып келген көпчүлүккө Мырзабай госпиталда жатып кошкон майдан ырларын ырдап: «Айланайын эл журтум, Күркүрөнүн боюнда аман эсен барсыңбы?» – деп кайрылып отурду. Бизге бир жаңы дүйнө ачылгандай болгон. Ошол үчүн азыр да эстен чыкпайт. Чогулгандар баарыбыз үн чыгарбай, Мырзабайдын ыры менен согуш тууралуу аңгемесине кулак төшөп, дымып отурдук. Ар ким аскерге кеткен өз жакындарын эстеп, көздөрүнөн жаш сыгып отурду. Мырзабай мукам үнүн каргылдантып, көргөн согушту, кошо жүргөн жолдошторун, сагынган айыл элин ырдап, сыр бөлүштү. Төкмөнүн ыры уккан учурда укмуш да. Баары эсимде жок, аны айтып бериш да кыйын. Бирок маңызы мындай эле: көп түркүн элдин уулдары чогулдук, курал алдык, эшелонго миндик. Энебиз, мекенибиз бир экен, эненин ак сүтүн эмген баарыбыз. Эненин ак сүтүн актайлы. Энеге мүшкүл түшкөндө балдары карап турабы? Өргө чыксам өбөгүм энем, төмөн түшсөм жөлөгүм энем. Энеге ант берели, илгерки баатырларча ант берели, жигиттер. Өлүү болсоң, бир чуңкурда бололу, тирүү калып жеңип чыксак, бир дөбөдө туралы. Токой аралап, душманга баратканда биз ушинтип антташтык. Анан катуу кыргын башталды. Бомба түшүп, жер асманга учканда, көк менен жердин ортосу бир карыш болуп куурулду. Биз ушинтип Ленинграддын жакасында кан майданга киргенбиз. Айылдаштарына Мырзабай ушуну баян кылды. Анын арасынан көпчүлүктү айрыкча толкундаткан жери бул болду. Аскер машыгуусунда Новосибирскиде жүргөн Мырзабай батышка жөнөгөндө ушу биздин маймак менен өтөт. Поезд токтобой Тешкен тоодон чыгып, Таластын кырка тоосун этектеп, Манас атанын маңдайынан алыстап, кол сунса жеткидей айылына кайрыла албай кете берет. Ошондо ичке батпай бараткан күйүтүн ырга салган экен. Ошол ыр азыр да Шекер айылында эл оозунда, биздин жергиликтүү классикабыз. Ал ыр эсимде: «Сагынып келдим алыстан, сунсам бир колум жетеби? Санжырга жерим Ала Тоо, сагыныч ичте кетеби? Кош эмчек сындуу Манас тоо, кусадар келсем өзүңө, күркүрөө суудан бир жутпай, карааның кетти көзүмө. Ала Тоо журту жер эле, Манас ата төрү эле, каргаша жоону жеңгенче, кайрылып уулуң келгенче, кор болбо, журтум дегеле». Узак ырдалар эле, эсимде калганы ушул. Согуш күндөрүндө канча жигит узатпадык, канчаны тосподук, дайыма ушул ырды ырдашчу элек. Бетме бетте Мырзакулдун түп кейипкери чынында Мырзабай. «Бетме бет» повестинде пайдаланылган эл ырлары да чынында Мырзабайдыкы. 60 вагон бир чиркеп, алып учкан паровоз, айылымда калган агайын, аймагың менен кайыр кош. Ошол жылдын кышында 18ге толгондорду фронтко узаттык. Аз канатай улуураак болгону менен, кечээ эле бирге ойноп, бирге жүргөн жолдоштор бүгүн фронтко кетип баратты. Алардын ичинде менин тууганым, жолдошум Жумабай Орунбеков бар. Эрдиндеги түгү кыл боло элек бозулан. Бар өмүрү мектеп, анан бир жылдай колхоздо иштеди. Ошону менен кетти да, окко учту. Каап, ичим ушул күнгө чейин ачышат. Жумабайдан башкасы канча? Барпиев Сарымсак деген жаш мугалим бар эле, көз кырын сала жүргөн, ал да кан майданда курман болду. Байысбек, Сейталылар менен 1943-жылда түшкөн сүрөттө мен Токтосундун костюмун кийип тургам. Чоңураак болуп, көлпөйүп турган ошол. Токтосун менден эки эле жаш улуу, 1926-жылкы улан эле. Финагент болуп иштеген, абдан ынак элек. Кыдырып келген сүрөтчү мени «Кийимиң жүдөө экен» дегенде, нары жакта турган Токтосун Жолдошбаев жүгүрүп келип, үстүндөгү пиджагын чечип берди. Ал да фронтко кеткен бойдон келбеди. Ошолорду эстесем, араба жөнөй бергенде Жумабай ырды баштап кеткени күнү кулак учунда турат: «Каргаша жоону жеңгенче, кайрылып уулуң келгенче, кор болбо, журтум дегеле». Араба көчө аралап жүрүп кетти. Арабанын артынан биз жүгүрдүк. Мырзабай гана узаткан ордунда балдагын таянып, алыстап бараткан ырды тыңшап, ойлуу турду. Мырзабай айылдын барктуу адамы болчу. Фронттон кайткандан өмүрүнүн акыркы күндөрүнө чейин колхоздо счетовод болуп иштеди, партбюронун мүчөсү болуп жүрдү. Колхоздун жыйналышы болобу, аскерден келген кубаныч же күйүт болобу, акылдуу сөзүн сүйлөп, кеңешин айткан, кезеги келсе ырын ырдап берген эл кишиси эле. Кыйынчылык кезде жакшы ыр күйүттү бөксөртөт, кайрат берет, күч кошот. Мырзабайдын ырларынын ушундай касиети, ушундай таасири болгон. Согуштан кийин эр жеткен Шекердин балдары Мырзабайга көптөн көп милдеттүү. Биз окууну таштоого аргасыз болгонубузга ал абдан кейичү эле. 44-жылы келип, согуш батышка алыстап, эмгек армиясындагылар кайтып, фронттон кайткандар да көбөйгөн кезде Мырзабай бизди окууга шаштырды. Бир тобубуз кайрадан партага отурдук. Согуш бүткөндө мен Жамбылдагы зооветтехникумга кеттим. Эл жер дале кансырап, ачарчылык басып турган кез. Бир танапис учурунда кошо окуган балдар мага балдакчан бирөө издеп жүрөт деп калышты. Сыртка жүгүрүп чыксам, Мырзабай аке турат, мурутун чыйратып, жылмайып карайт. Менин сүйүнгөнүмү айтпа. Иши менен базага келип калдык эле, бир кайрылып көрүп кетейинчи дедим. Окуу кандай? Окуу жайыбызды айтып бердим. Ыраазы болду. Жүрчү мындай деп, көчөгө бет алды. Бирдеме ала келдим эле, арабада калды деп ээрчитти. Короодон чыктык. Эмесе мындай, деди ошондо Мырзабай эке. Кыйналып жатканыңарды билем, азыр оор мезгил, бирок окууну таштачу болбо. Антишке акыбыз жок, согуш бүттү. Эгер аябай кыйналып баратсаң, кабар кыл. Айыл эмеспизби, бир айласын табарбыз. Окууну гана көздө. Мырзабайдын курбалы эң жакын жолдошторунун бири, биздин айылдан чыккан алгачкы комбайнер, эски коммунист Тойлубай Усубалиев да бизге жол көрсөткөн устат болгон. Тойлуке бүгүн небере чөбөрөлүү аксакал. Уулу Сати Тойлубаев Көк Сай совхозунда асыл тукум моторду баккан ордендүү чабан. Сатидин балдары да бирин бири ээрчип өсүп келатат. Алардан башка да неберелери бар. Тойлубай аксакал айылга да, өзгө да бирдей кадырман. Ал эми Улуу Жеңиштин 30 жылдыгы алдында ал киши жөнүндө жаштардын эсине салар сөзүм бар. Согуш маалында Тойлуке айылда эң керектүү киши болгон. Ошол үчүн өзү ыктыярланса да, райондогулар аны фронтко жиберишкен эмес. Канчалык баалуу механизатор экенин ушундан эле билүүгө болот. Ал МТСте бир нече колхозду тейлеген жалгыз комбайнер болчу. Комбайнын кантип айдап жүргөнүн азыр айтсак, жомок деп көбү ишенбейт. Андай машинаны бүгүн ремонттомок турбай, темир тезек менен кошо өткөрүп жиберишер эле. Тойлуке болсо ошол чалдыбары чыккан комбайнга жан киргизип иштетчү. Мен Жамилада жазган комбайнер дал ошол. 44-жылы орок маалында мен Тойлукеме жардамчы болуп иштедим. Комбайн жүрүп турганда күнү түнү тыным алуу деген болчу эмес. Эгин күбүлүп, фронт күтүп жаткан кез. Менин өмүрүмдөгү эң кайраткердик жай ошол жай деп да ойлойм. Эмнеси болсо да, эч качан эстен чыкпайт. Эгин чаап жүргөндө Тойлукени кара курт чагып, эс учун билбей жыгылган. Ошондогу ороктогу элдер бүт жыйналып, кылбаган аракетин кылышып, ыйлабаган адам калбай, көптүн тилеги Кудайдын кулагына жеткенби, айтор, 2-3 күндө Тойлукем комбайнын кайра айдап, фронт үчүн эгин чабууга киришти. Ушундай адамдар менен иштешкем. Мына эми жадырап дагы бир жаз келди. Жер ыраң жамынып, козуларын ээрчиткен коро коро койлор боордо жатат жайылып. Кашкайган асфальт жол. Оң жагын карасаң, кыр жапкан күздүк дала, сол жагынын карасаң, тракторлору жүгүргөн жаздык дала. Мобу асман тиреген морлордон түтүн булаткан казактын шаары Жамбыл. Урбанизациянын бүгүнкү темпи менен өсүп бараткан шаар. Бир кездеги кербен түнөк Олуя ата. О, алда кайдан ак кар көк музун күнгө жалтыратып, көкөлөгөн кош чоку, биздин Манас ата көрүндү. Москваны коргогон лыжачы ротанын политругу, азыр партиянын Жамбыл обкомунун биринчи секретары Хасан Бектурганович Бектургановдун бир айтканы эсиме түшөт. Ар бир солдаттын мойнунда фронттон түбөлүккө ала келген парзы: майданда курман болгондордун алдында өзүңдү уят сезбей, Жүзү жарык турмуш куруп, таза өмүр сүрүүдө. Ал деген тынчыбаган күрөш, калктын таалайы үчүн, ак сөз, мекен үчүн кан жанын бергендерге биздин парз ушул. Чоң жолдо Манас атанын ак кар көк музун тиктеп бара жатып, ойго келгендер ушулар болду. Түбөлүк тур, касиеттүү Манас ата! Чыгарманын аягы.